Рэпчиси добро үйлөндү. Ал үстүздөгү жылдын 4 ноябрында жарым жылдан бери сүйлөшүп жүргөн 22 жаштагы Жибек аттуу сүйүктүүсүнө баш кошту. Түгөйлөр интернеттен таанышып калышкан. Ырчы жигиттин ашыгы Жибек Береке бий тоонун бийчиси. Нукра кыргыз бала атка конгон добур сүйүктүү селкесинин колун түнкү клубтардын биринде сураган. Анда Шам менен Жибек мага турмушка чык деп жазган романтик ырчынын сюрпризи сүйүктүүсүнө күтүүсүз болгон. Таң калып эмне кылаарын билбей туруп калган бийчи кыз акыры макулдугун берген. Ошентип көптөн күткөн күн дагы келип, 2 жаштын сейилдөөсү борборубуздагы эс алуучу жайларда орун алып, ошол жерде жайгашкан тойканаларда алардын никеси мыйзамдаштырылды. Ал эми 2 жашка бата тилеп келген коноктордун алдына аларды жар-жар ыры менен ырчы Гүлзинат Суранчиева алып кирди. Албетте ырчынын тою сахналаш кесиптештеринин куттуктоосу менен коштолду. Түгөйлөрдү куттуктап Султан Садыралиев, Нурлан Насип, Ильяз Абдразаков, Гүлжигит Сатыбеков жана Курал Чокоевтор ыр белек сунушту.
Тухра кыргыз баланын тою да кыргызча өттү. Келген коноктордун көңүлүн калтырбай, тойго шайланган тамада ар бирине сөз берип жатты. Ошентип той адаттагыдай эле торт кесүү жана гүл ыргытуу азими менен жыйынтыкталды. Добур жана жибек кармашкан колуңуздар түбөлүккө бирге болуп бактылуу болуңуздар. Келерки де 10 миң деп адилеттин бешик тоюна келели. 10 миң!